Саламатсыздар урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин назарыңыздарда Sport Life көрсөтүүсүнүн кезектеги чыгарылышы. Бүгүн сиздер менен Ош шаары жана Ош облусунун футзал боюнча жогорку лигасынын 5 жана 6 тур оюндарына назар салабыз. Демек, биз баштадык. Бул жолу биринчи болуп быйылкы сезондогу эң жаш команда эсептелген ТМЖ эң тажрыйбалуу дейилген бай түшүмгө туш келди. ТМЖ буга чейинки беттештеринин бирөөсүндө гана жеңишке жете алса, калгандарын уттуруп жиберген болчу. Ал эми бай түшүмчүлөр болсо быйылкы сезондо бир да утула элек. Ал эми бүгүнкү беттеши тууралуу айта турган болсок, биринчи бөлүктө эки жаат тең бири-бирин көзөмөлдөп дээрлик бирдей оюн алып барып жатты. Оюн көрсөткөндөй биринчи бөлүктөгү голдор жыйынтыгы да бири-бири менен аяктап, командалар тыныгууга кетти. Ал эми экинчи бөлүктө да ТМЖ бай түшүмгө татыктуу каршылык көрсөтө алды. Буга чейинки оюндардан бирөөнү гана ута алган жаш команда үчүн бул оюнду жеңүү абдан зарыл болчу. Анткени менен бай түшүм тажрыйбалуу команда экенин көрсөтүп жатты. 2-2 эсепте бараткан оюн ыргагын өздөрүнө буруп, 3-чү голду да киргизип коюшту. Ушуну менен бай түшүм бул турду да жеңиш менен жыйынтыктаса, ТМЖ жеңилүүгө аргасыз болду. Бул турда жаш командалар үчүн оор боло төңдөнөт. Анткени дагы бир жаш команда эсептелген Эмаком бул жолу Бакай фондко кез келди. Эмаком быйылкы сезондо бир да жеңишке жетиши элек, андыктан турнирлик жадыбалда да эң акырында калууда. Команда өткөн жылы биринчи лигада оюн алып барып, быйыл жогорку лигада күчүн сынап көрүүнү чечкен. Ал эми бул жолку беттеш тууралуу айта турган болсок, биринчи бөлүктө Бакай фонд тажрыйбасына таянып, катары менен 4 гол киргизип ишенимдүү алдыга чыгып алышты. Ага Эмакомдун жаштары жоопту гол тебе алган жок. Ал эми экинчи бөлүктө болсо Эмаком биринчи голун киргизүүгө жетишти. Анткени менен Бакай фонд голдор санын 7ге жеткирип койгон эле. Ошентип Эмаком бул жолу да жеңилүүгө дуушар болсо, Бакай фонд кезектеги 3 упайды өз эсебине жазып койду. Кийинки жуптук беттеш Алдияр Озгур ортосунда болду. Бул эки команда өткөн жылкы сезондо да бири-бири менен бир нече ирет оюн алып барган. Андыктан ата-анаштар өздөрүнүн да, каршылаштарынын да алсыз жагы менен кошо күчтүү жагын да жакшы билишет. Ал эми командалардын бул жолку беттешине кайта турган болсок, Куршаптык Алдияр командасы биринчи бөлүктө эле 2 гол киргизип ишенимдүү алдыга чыгып алышты. Өткөн жылы Алдиярды утуп жүргөн озгурлуктардын бул жолу оюну жүрүшпөй жатты. Ошентип, биринчи бөлүк 2-0 эсеп менен жыйынтыкталып, командалар тыныгууга кетишти. Ал эми экинчи бөлүктө болсо Озгур оюнчулары 1 гол киргизүүгө жетишти. Экинчи бөлүктө катуу каршылаштык менен оюн жүрүп, алдиярчылар да өз эсебине дагы 1 гол жазып кое алышты. Андан ары эки командага тең гол буйруган жок. Ошентип бул турду Алдияр өз пайдасына чечип, Озгур командасы болсо упайсыз калды.
5-турдун акыркы жуптук беттеши Афим менен Жапалак Ихлас ортосунда болду. Бул турдагы деңгээли жана тажрыйбасы тарабынан тең команда болгон мына ушул эки команда болду. Анткени менен оюн башка нерсени көрсөттү. Биринчи бөлүктө эле Афим командасынын оюну жүрүшүп кетти. Команда биринчи бөлүктө эле удаасы менен 4 гол киргизип алдыга чыгып алышты. Ага Жапалак Ихлас командасы жоопту гол тебе алган жок. Ошентип командалар тынууга кетип, экинчи бөлүктө Жапалак Ихлас бүгүнкү беттештеги биринчи голун жарата алды. Ал учурда Афим да голдор санын ашырып жатты. Оюн аягына чейин Жапалак Ихлас 3 гол жарата алса, Афим голдор санын 6га жеткирип, беттеш 6-3 эсепте Афим командасынын пайдасына чечилди. Эми жогорку лиганын 6-туруна токтололу. Алгачкылардан болуп өткөн жылдын чемпиондору аталган Озгур командасы Афим менен кезгелди. Өткөн турда Афим Жапалак Ихласты жеңсе, Озгур алдерге утулган эле. Бул ирет эки команданын тең оюну бирдей жүрдү. Татыктуу каршылаштыкты көрсөткөн оюнчулар биринчи бөлүктө эле голдор санын 9га жеткиришти. Ошентип биринчи бөлүк 4-5 эсепте Афим командасынын пайдасына чечилди. Ал эми экинчи бөлүктө да тиреш катуу болгону менен бир да гол жаралган жок. 4-5 эсеп менен Афим командасы 6-турду да жеңиш менен жыйынтыктап койсо, Озгур бул жолу да утулууга аргасыз болушту. Эми экинчи беттеш тууралуу сөз кылалы. Жапалак Ихлас 6-турда Эмаком менен беттеше турган болду. Сезон башынан бери жеңиш даамын тата элек Эмаком оюнду дымактуу баштады. Жаш оюнчулар биринчи бөлүктө атаандаштарынын эбин таап 2 гол киргизе салышты. Ага Жапалак Ихлас командасы 1 голу менен жооп берүүгө үлгүрдү. Ошентип биринчи бөлүк 2-1 эсеп менен Эмакомдун пайдасына чечилди. Ал эми эс алуудан соң экинчи бөлүктө Жапалак Ихлас оюн тактикасын өзгөртүп, чабуулдарды ийгиликтүү чыга баштады. Экинчи бөлүк катуу каршылаштыкта өтүп, оюн эсеби да бирдей баратты. Анткени менен Эмаком 1 гол тээп, голдор санын 3кө жеткирсе, Жапалак Ихлас да бардык голуна жооп бере алды. Кечүүчү бөлүктө Жапалак Ихлас оюнчулары 3-3 эсебин дагы 1 голго ашырып, тең чыгууну жокко чыгарышты. Ошентип, бул жолу да Эмаком командасы жеңишти тарттырып жиберди.
Ал эми кийинки оюн ТМЖ менен Бакай фонд ортосунда болду. ТМЖ буга чейинки 5 оюндун бирөөсүн гана утуп, калгандарына утулуп калган болчу. Андыктан бул команда үчүн жеңиш аба суудай зарыл болчу. Бүгүнкү беттеште да жакшы даярдыгы менен өзгөчө амбициясы менен келди. Ал эми беттеш тууралуу айта турган болсок, ТМЖ биринчи бөлүктө эле дымактуу оюн баштады. Чабуулдагы жүрүштөрүн өзгөртүп, бир катар тактикалык жүрүштөрдү жасады. Ал ыкмасы жакшы натыйжа берип, биринчи бөлүктө эле 2 гол жарата алды. Бакай фонд ага бир да гол менен жооп бере алган жок. Ал эми экинчи бөлүктө да оюн кызыктуу жүрдү. ТМЖ дагы бир гол жаратып, эсепти 3-0 жеткирсе, Бакай фонддун гол жаратууга болгон аракеттери жакшы натыйжа бербеди. Ошентип командалар беттешти 3-0 менен жыйынтыктап, оюн ТМЖ командасынын пайдасына чечилди. Акыркы жуптук беттеш Байтүшүн менен Алдиер ортосунда болду. Бул командалар жогорку лигадагы туруктуу өзүнүн орду бар командалар экенин футзал күйөрмандары жакшы билет. Өткөн жылы Байтүшүн финалга чейин чыкса, Алдиер алдыга чыга алган эмес. Бул команданын быйылкы жылдагы көрсөткүчтөрү жакшы. Турнирлик жадыбалда да алдыда келатат. Эми бул жолку беттеш тууралуу сөз кыла турган болсок, Куршаттын Алдиер командасы биринчи бөлүктө эле демилгени колго алып, үстөмдүгүн көрсөтүп турду. Анткени менен Байтүшүн да дароо жооптук голдорун киргизип, татыктуу каршылык көрсөтүп жатты. Ага карабай биринчи бөлүк 2-1 эсепте Алдиерчилердин пайдасына чечилди. Ал эми экинчи бөлүктө биринчисинен айырмаланган жок. Байтүшүн дагы бир гол киргизип, эсепти теңегени аракет көргөнү менен, Алдиер да жөн калбай дагы бир гол киргизип, эсепти 3-2 кылды. Ошентип Байтүшүн бул жолу утулууга дуушар болсо, Алдиер 3 упайды капчыгына салып кетти. Демек 5-6 турдун жыйынтыгы менен турнирлик жадыбалга көңүл буралы. Алдиер командасы 6 оюнда 15 упай менен биринчи орунда келет. Ал эми Бакай фонд командасында 6 оюнда 13 упай менен экинчи орунда. Ал эми Афим командасы 6 оюнда 12 упай менен 3-чү орунда болсо, Байтүшүн 6 оюнда 11 упай менен 4-чүдө калды. Ал эми Жапалак Ихлас командасы 6 оюнда 7 упай менен 5-чиде келет. Тозгур командасында 6 оюн өткөрүп 6 упай менен 6-чы орунда калууда. Ал эми ТМЖ командасы 6 оюнда 6 упай менен голдор кемчилиги менен 7-чи орунда калууда. Ал эми Эмаком командасы 6 оюнда 1 да упай жок. Бул команда азырынча акыркы 8-чи орунда калууда. Мына шуну менен биз программаны жыйынтыктайбыз. Кийинки көрсөтүүлөрдө жолугушканча сак саламатта туруңуздар.